20-30-40 жылдык айрыкча айыл жергесинде шан шөкөт менен коштолгон майрам. Узак убакыттан кийин жолугушкан классташтар бул майрамга каражатты жакшы эле чачышат. Деген менен айрымдары анын ордуна муктаждарга жардам берүүнү колго алышууда. Айталы Алабука районундагы Айрытам айылынын 20 жыл мурунку бүтүрүүчүлөрү өздөрүнүн классташы жардамга муктаж үй-бүлөгө үй салып беришти. Президентибиздин деле ушундай ысырап коочулукка жол бербөө максатында ушу атайын 20 жылдык юбилейде акчаларды ар тараптан башка жактарга чачкандан көрү биз ушуну туура көрдүк. Ушу балдар жамаатташып, пикирлешип, ушу колунда жок адамга бүгүн үй тапшырабыз деп турабыз. Мына Кудай кааласа Аллага шүгүр ушу күнгө жеткизгенине үйүбүз бүтүп, тапшырып алдында туруп. Бул үй-бүлө көп жылдардан бери үйгө муктаж болуп келген. Жубайлар эки тең мүмкүнчүлүгү чектелген. Учурда эки баланы тарбиялап өстүрүшүүдө. Эми мынтип бардык шарты менен 3 бөлмөлүү үйгө ээ болуп отурганына жакындары да кубанып турат. 20 жылдыктарга чоң рахмат. Ушу үйдү менин балама белек кылып берген үчүн рахмат ушулардын. Дайым иши ийгиликтүү болуп жүрө берсин. Мен эмне деп ушу курсан болгонум үчүн ушу балдар менин баламды эске алып ушунчалык кылган үчүн мен Аллага ыраазымын. Силерге эми ыраазымын балдарым. Бул үй-бүлөгө үй салууда жергиликтүү бийликтин да жардамы чоң. Анткени жер, суу, свет өңдүү маселелерди чечип, үйгө керектүү эмеректер менен камсыздаган. Эми бул ушуну менен эле токтоп калбайт. Мындан кийин дагы турмуш шарты оор жарандарга айыл өкмөт тарабынан, жергиликтүү тургундар тарабынан ар кандай колдоо көрсөтүү, ар кандай социалдык жардам берүү иштери улана берет. Буга чейин дагы болуп келген, буга чейин деле ошол ушундай үйлөрдү курулуп, атайын ар түрдүү убактарда, кышында, жайында ар түрдүү материалдык жардамдар берилип келген. 1986 жылкы классташтар бул үйдү салууда 2 миллионго чукул каражат жыйнашкан. Ырасында ысырапкорчулукка жол бербей, топтогон каражатын пайдалуу ишке жумшаган мындай жарандардын катары жылдан жылга көбөйүп баратканын байкоого болот. Жаңылай Болотбекова, Бекмамат Алишер уулу, Алабука району.